Хадисте айтылган дейт: досуң гүл болсо, душманың кул болот. Досуңдун жакшысы астыңдан чыгат кучактап, досуңдун жаманы артыңан жүрөт ушактап дейт. Айдар жигиттин астынан кучактап чыга турган достору Каныкейдин курбулары. Жигиттер, келиңиздер, сөз сиздерде. Каникей досум, аяшым менен, бактылуу бол, ар дайым күлүп жүр. Айшинеме чоң рахмат, Айдарды ушул даражага жеткизген үчүн. Айдар досум, Айшинемди сыйла, андан кийин Аяшты жана башкаларды сыйлап, эки дүйнө бактылуу калайын, досум. Мен айткым келген нерсе, убакыт алтындан да кымбат дейт. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, ушул жерде отурганыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Мындай дейт да: бир айдын 15 кара, 15 жарык дегендей, бул жакшы жаман күндө бири бирибизди урматтап, арабызда урматтуу эле калат. Анан Кээ жерде мага капаланып калат. Токтотчу, бакытты кара. Биз жүрөбүз көчөлөрдө акчаларды самап. Өйдө төмөн боло берет, кудайым тараза. Түгөнбөгөн карыздарды келим санап, келем санап. Дос кем болсо, чокойлорун идеально жамап. Ар бир адам өз кызыкчылыгын издеп табат. Күтүлбөгөн жерден мамилелер урап барат. Ынтымак биринчиден, достукту билип бар. Айрымдарга жагар мүмкүн, жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсе бул ак бата дейт. Урматтуу меймандар, кылымдарды келе жаткан карытып, эмнеге болбойт жакшы салтын сактаса дейт.